Ушул ак тикого, туугандар, 135 000 сом берип коюптур. Тиколор эми кымбаттап турат, туугандар. Бүгүн 14 декабрь, Жалал Абад. Ассалому алейкум, кыргыз элим, кандайсыздар? Сиздер менен Базар Кабар, туугандар. Бүгүн 14 декабрь, четверг, Жалал Абад унаа базарындабыз, туугандар. Кар жааганыга унаа базарда машина азыраак келген, бирок баарын тартып көрсөтүп атабыз. Видеолордон баарын тартып көрсөттүк, туугандар, көрсөңүздөр да болот. Сиздер болсо ушул лайк кнопкасын, өйдө караган бармакчаны аябастан басып, туугандар, подписаться болуп коюңуздар каналга катталып. Мына, реклама боюнча ушул номерлерге кайрылсаңыздар болот. Машина, мал, кой сатып беребиз, туугандар. Анда эмесе биз Матиздерден баштайлы, Матраимов минип жүргөн Матиздерден, туугандар. Мына, туугандар, Матиздин экиси, 2007 жыл, Өзбекстан, билесиз да, 1.8, 1.8 дейм да, 7.1 объем бир экен, туугандар. Мына, азыр акчасын сурайбыз. Таксыр, акчасы канча болду? 330. 330 000 болду. 330 000 сом деп айтты деген ушул Матизде, туугандар. Дагы бир Матиз эки. Акчасы канча, тууган? Кимден бул? Силе 120, 320 000 сом. Жылы канча, кайсы жылкы? 2005. Кайсыл жер, Өзбекстан, Корея экен. 320 000 сом деп айтып. Автомат экен да бул, автомат, электропакет, туугандар. Матиз баа болдубу? Баа болду эле экен, туугандар. Мына, дагы бир Матиз, туугандар. Матиздин кызылы, 2011 жыл, 0.8 объемдо, номер 099 менен 11 17 45 экен. Российский номерде экен, туугандар, Матиз. Азыр акчасын сурайбыз абадан. Аба, канча сом деп атасыз? Келиңиздер. 240 сурап. 240 сурап атасыз. Дыйканчылык? Ооба. Болду. 240 000 сом экен. Баа болдубу? Бу ар кыл сурап. Канча сурады аба? 200 сурап. 200 000 сомго сурады. Болду. Болуптур. 200 000 сомго сурап тур, туугандар, шуну. Мына, дагы бир серебристый түстөгү Матиз, туугандар. Сиздер жакта Матиз канча? Комментарийге жазып, кайсыл жерден көрүп атасыздар? Жазып коюңуздар, туугандар. Бул жерде 2011 жыл экен, туугандар, Матиздин. 08 объему. Акчасын сурайбыз азыр, акчасын. Ассалому алейкум, таксыр. Алейкум ассалам. Кандайсыз, ака, жакшысызбы? Акчасы канча болду, ака? 260. 260, а? Машина Өзбекстан. Өзбекстан, 2011. 2011, Өзбекстан. Баасы болсо 260 000 сом болду деген, туугандар. Россия жергесинде такси кызматында иштеген мекендештерге «Салам» таксопаркын сунуштайбыз. «Салам» таксопаркы сиздерди болгону 1,5 пайыздык төлөө менен кызматташууга чакырат. Бизге Россиянын каалаган точкасынан байланышсаңыз болот. Бизде ишеничтүү путевой лист берүү кызматы бар. Бардык таксиде иштеген мекендештер кайрылса болот. Биз лизингге машина чыгарып берүү кызматын дагы көргөзөбүз. Кененирээк маалымат алуу үчүн экрандагы номерлерге байланышыңыз. «Салам» таксопаркы сизге ишенимдүү өнөктөш боло алат. Туугандар, Нексиялар тартабыз. Сиздер лайктарды басып туруңуздар, туугандар. Подписаться кылып, мондай суу суукта келип тартып жатабыз. Нексия 1, 2008 жыл, газ, бензин экен. 150 000 сом деп турат экен, туугандар. Мына, тиги жакта болсо Нексиянын бири бул жерде да, туугандар. Нексия 1, 2007 жыл, 1.6 объем, 160 деп атасыз, таксыр? 160. 224 менен номер 286 111. Мына, ичтери электропакет, төртөө тең, туугандар. Нарттар баа болдубу? 145 сурадыбы? Жакшы экен. Бул жакта дагы бир Нексия 1, туугандар, көк түстөгүсү. Бул тазараак экен Нексия 1дин. Ооба, бир да таза. Ооба, 2006 жыл экен, 1,5 эмеси. Канча, акчасы канча, тууган? 160. Зимний, летний резинкалары бар экен. 160 000 сом экен. Матизден көрө арзан го, Нексия. Коюп. Беребиз. Коюп берет экен, туугандар, мына. Телефон номер тартпа. Телефон номер эстен чыгып турат. Мында тартып коебуз, мына, скриншот кылып алсаңыздар да болот, туугандар. Номери мына. Бул жагы болсо Нексия экилер, туугандар. Лайктарды басып турабыз. 2009-жыл, 1.6 объем, 220 000 сом экен, туугандар. Срочно сатылат дейт. Номери 51 менен 61 61 95 экен, туугандар. Мына, кызыл түстөгүсү. Ал бул жакта болсо мындай көк түстөгүсү экен, туугандар. Азыр мында сурап көрсөтөбүз. 1.6 объем экен, 2011-жыл. Канча деди, ака, акчасын? Таксыр, сизденби? Гетц, туугандар, Hyundai Getz, 2005-жыл, туугандар. Мына, 380 000 сом экен. 53 менен 24 33 32 номердеги экен номери. Мына, туугандар, кайсыл машина минген жакшы? Нексия Гетц, туугандар, жазып, подписаться кылып коюңуздар. Гетц, кызыл түстөгүсү, туугандар. Мына, 2004-жыл, 1.4 объем, 420 000 сом экен. Номери 50 менен 10 47 77 47 экен, туугандар. Мына, бул жакта дагы бир Гетц, туугандар. Мына, дискалар моундай дискаларда. 2005-жыл, 1.3, баасы 450 000 сом экен. Ушундай болду да, туугандар. Биз менен болуп туруңуздар, биз бүгүнкү базарда баардыгын тартып көрсөтүп беребиз, туугандар, Лададан баштап Портер Лаболорго чейин, иншалла. Мерседес Спринтер, ооба, Спринтер сатылат экен, туугандар. 2014-жыл, 2.7 объему, туугандар. Мына, номери 50. Мына, номерин мындай кылып көрүп алсаңыздар болот, туугандар. Азыр баарын ичтерин тартып көрсөтүп беребиз, туугандар. Ичтери, баллондору, акчаларын полный билип беребиз. Мына, как раз Спринтер иштетем дегендерге, туугандар, адам ташып, башка жумуштарды иштесеңиздер боло берет. Алдылар, а мына алдыңкы кабиналар, туугандар. Мына, баллондор полный зимний да азыр. А летний, зимний барбы? Жок. Зимний жок экен. Мына мотор жактары, туугандар. Бар жогу нормально, жүрөт. Ушу иштеш керек минип. Акчасы канча, байке? 12,5. Бакста 12,5 экен, долларда, туугандар. Мына, номерлерин көрсөтүп койдук, чалсаңыздар болот. Бар жогу урулган башка жери жок экен, краскасы родной, туугандар. Чала бериңиздер, туугандар. Портер бир, 2005-жыл, 2,5 объем, одноколесный, туугандар. Мына, состояниясы жакшы дейт ээси. Биз дагы мындай тартып көрсөтүп коелу. Мына, моторлору бар жогу жакшы дейт. Номери мына, туугандар. Акчасы канча дедиңиз? 520 000 сом экен, кеми бар бирок. Тизеден болсо эми кызыл ачыктан бар, туугандар. Портер бир, туугандар, 2001-жыл, 2.6 объем, баасы 790 000 сом экен. Мына, номери мына, туугандар. Бирок состояниясы жакшы экен сырттары. Азыр борт сорт бар жогун көрсөтөбүз, сиздер подписаться кылып туруңуздар, туугандар. Мына, ушул Портер, туугандар.